Эгерде сиз досторуңуз менен же болбосо тааныштарыңыз менен пикникке, эс алууга чыккан болсоңуз, анда сизге сөзсүз стол жана стул керек. Мен сиздерге буну ачып көрсөтөйүн. Ушундай сумкасы менен ачканда эле ушундай шакчасы, ошондой эле бул столу, а бул болсо стульчиги. Бул жанагы эс алып чыкканда, тоого эс алганда өтө керектүү стулдар. Ушуну ачасыздар, болду, даяр. Өтө удобный, 100 килограммга чейин адамды беймарал, кыйшайып кетпей, жөн эле смело көтөрөт. Мен өзүм салмагым 90 килограмм. Мына отурдум. Ушундай отуруп алып, шашпай мыналарды эми кураштырасыздар. Стойкасын тургузуп алабыз. Тургузуп алгандан кийин мынауну, упаковканы азыр көрсөтөбүз. Распаковка чек. Ушундай коюп туруп эле, мындай койгондо тайгаланып кетпеш үчүн бул ушул жагында ушундай держательдер бар. Кичине держательдерди карматабыз. Басканда пык этип кирет өзүчү. Азыр кичине мындайраак коелу, азыр кирбей атат. Азыр ушундай кураштырып коюп, бул кеңири, төрт адам отурса болот. Бул жака бир, бул жака бир, бул жака бир жана ортодогу шепти отургузуп койсоңор болот. Ушундай төрт адамдык стол. Кааласаңыздар, мындай комплектте, төрт штук комплектте. Өзү негизи стол төрт стулу менен болот. Комплект заказ кылам десеңиздер, комплект кылып беребиз. Кааласаңыздар, ушундай бир стульчик, бир стол менен деле кылып бере беребиз. Кимге ушундай столдор керек болсо, ушундай эс алганда, чыкканда раскладной столдор, стулдар керек болсо, WhatsAppка жазыңыз, Кыргызстан боюнча доставка кылып беребиз. Ассалам алейкум.